Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандес, балбандар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Көтөрмө айылынан салам айтабыз. Көтөрмөдөн бир келишкен, жоон жолпу келген жакшы ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Мына, атты байкаңыздар, кандай ат болду. Мына, алды аркасын көрүңүздөр. Ат жакса, ээси менен байланышасыздар. Максат маалыматты берет. Максат, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Ат сатууга коюлду. Ассалому алейкум. Сатууга койдук атты. Бир келишкен, жоон жолпу ат экен, жаныбар. Ооба. Эми аттын жашы канчада болду? Сын сыпатты берип коюп тур атка. Жашы 4 жаш. 4 жаш, жаш дагы жаш экен, э. Кара туяк, кара жал нерсе экен. Жашы 4 жаш. 4 жаш. Казыктары, туяктары таза, э? Таза, кудай кааласа. Бул эми аттын породасы кандай болду? Породасы карабайыр, өзүбүздүн бээнин баласы. Кыргыз жылкы. Кыргыз жылкы. Кара байыр ошондо өзүңүн энчи бээң баласы. Ооба. Кулунунан бери чоңойтупсуң да, кол бала чоңоюптур да. Ооба. Тээп тиштеп жаман өнөрү жокпу? Мына, башка убактары мындай бастырсаң, аркаларын дагы көрөлү. Атты көрүп турасыздар, мынакей. Кол бала ат издегендерге. Аттын эми бою канча чыгып калат? Бою 1,60 плюс. 60тан жогору. 60тан жогору. 60, 60, 65тин аралыгы экен да. 65ке чейин чыгат, ооба. Булак көрүп чабылдыбы, чабылбадыбы ат? Былтыры бир эки аралатып койгонбуз. Бир бир аралаган. Ооба. Ден соолугуна жооп берем дедиң. Эми мындан тезилип чабылбаптыр да бул, э? Жок, бир эки эле өткөрүп койгонбуз былтыры. Эмелерин тегерет наракка буруп койсоң, мындай үстүлөрү тола окшойт, э, жаныбар. Тола. Куу азык туруп ат. Ооба. Кайманат коюлдубу атка, коюлбадыбы? Кайманат Байтору. Байтору. Мынакей, Байторуну байкаңыздар. Мындай азыр ат жаңы чыкты багуудан, мындай курсактарында тартыла эле экен, э. Асылбадыбы? Чабып көрсөткөнү болобу, болбойбу дегеним. Жок, бул жаңы эле алып чыктык. Жаңы эле чыкты багуудан. Жаңы эле чыкты. Мынакей, көрүңүздөр атты. Эми кимдин эмеси жетсе, мындай атка карап туруп келип көрө берет экен да, үстүндө баалаша берет экен, э. Күндөн бияка өтүп алсаң, күн болуп калат. Ооба. Мынакей, көрүңүздөр, туугандар. Ден соолугуна, жеп ичишине, кыскасы, жооп бересиң аттын, Байторунун. Жок, кудай кааласа. Жакшы. Эми кимге жакса, келип көрө берет. Баасы канча экен, баасы анда Байторунун? Баасы 4,5 миң деп атабыз. 4,5 миң доллар. Кааласа, түшүүлөр, сүйлөшүүлөр болот дагы, буюрса. Болот. Эми номерлериңи дагы айтып өтсөң. 0778. +996 778 менен. 91 91 13. 91 91 13 номери менен байланышасыздар, туугандар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Байторуну колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Мына, накта дыйкандан, накта өзүнүн ээсинен чыгып атат, туугандар. Кулунунан чоңойткон ат экен.